İmran, Canıcıl dedi, korva aygı çıkıp keter. Жаңы жылдын алдында эсептөө палатасынын кызматкерлери эне жана баланы коргоо улуттук борборунун балдар онкологиясы жана онкогематология бөлүмүнө барышты. Турага Алмазбек Акматов баштаган кызматкерлер бөлүмдүн жаш бейтаптарын, алардын ата-энелерин жана медицина кызматкерлерин келе жаткан майрам менен куттукташты. Эми балдарыбыз келечегибиздер оорубасын, жакшы, таза ден соолукта келечекте ушу неберелерибизди, балдарыбыздын баарын жакшына кайгылып айыктырып анан мамлекетибизди түптөгөнгө салым кошулат болуш керек деп ойлойбуз. Салт боюнча эсеп палатасынын кызматкерлери быйыл да жаңы жылдык кече өткөрүүдөн баш тартышты. Кызматкерлер өздөрүнүн жеке каражаттарынан оорулуу балдарга жардам берүү үчүн кайрымдуулук акциясын уюштурушту. Балдарга таттуу белектер, түркүн түстүү китептер алынып, дары дармектерди сакташ үчүн муздаткычтар берилди. Бүгүн эсептөө палатасы бизди куттуктап келди. Алмаш Ашымбаевич өзүнүн жаамат менен 155,000 сомго бизге халадильник, китептерди жана ошондой эле балдарга деген белектерди тартуулады. Рахмат, чоң рахмат биздин жааматтын атынан, анда ошондой эле ата-энелердин атынан. Бул жаңы жылга аябай жакшы белек болду. Бала жылмайса, аалам жылмайат. Балдарынын көтөрүлгөн көңүлүн көргөн ата-энелер уюштуруучуларга ыраазычылыгын билдиришти. Ушул жерде канча деген ата-энелер отурабыз, балдарыбызды айыгып кетсе экен деп күндө таңерте жакшы күндү көрсө экен деп ошо менин балам Бүсөнов улан 3 айдан бери ошо оорунун лейкоз, острый лейкоздун артынан дарыланып жатабыз. Бул жерде врачтарга абдан ыраазычылык билдиребиз. Баары тең жакшынакай карап атышат. Адистер өзгөчө оор тагдырды башынан кечирип жаткан балдарга көңүл бөлүү, алардын ата-энелерине да психологиялык колдоо көрсөтүү зарыл экенин белгилешет. Рак деген диагноз тукканда ата-эне менен ата-эне өзгөчө абалда болот. Ошол абалдан биз жалаң гана баланы эмес, ата-энени дагы чыгарганга абдан жардам беребиз. Ушул кабинетке келишет, өзлөрүн баягы болгон көкүрөгүндө толгон ыйын ыйлашат. Биз поддержка кылабыз. Анан ушул балдарды жалаң онкология деп бул жерде баягы стенаны карап жатпастан, кол өнөрчүлүк, татынакай китептер бар. Китептерди окутабыз, сүрөттөрдү тарттырабыз жана бул дарыланганга абдан жардам берет. Мындан чыгары эсептөө палатасынын Ысык Көл жана Нарын облустары боюнча аймактык бөлүмдөрүнүн кызматкерлери Ак Суу мектеп интернатынын тарбиялануучуларын жаңы жыл менен куттукташты. Мекемеде көп балалуу үй бүлөлөрдөгү жетим балдар, ошондой эле ата-энеси укуктан ажыратылган балдар тарбияланат. Рахат Кыдыртоктоева, Жакшылык Исаков, ЛТР, Бишкек.